Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы, урматтуу айымдар жана мырзалар! Сиздер көрүп тургандай эле, артымдагы Новотель гостиница, ошондой эле чоң чоң башка дагы Москва боюнча чоң чоң гостиница, мейманканалар, ресторан, кафелер, баардык кыргыз мекендештерди, баардык ресторан, гостиница сүйүүчүлөрүн жумуштарга чакырат. Бул жакта ошол менеджер, повар, горничная, техничка, houseman, housekeeping деген специалисттер боюнча жумуштарга чакырат. Москвада болгон толгон баардык гостиницалар менен биз мамилени түзүп, алар менен контракттар түзүп атабыз, договор түзүп атабыз. Андыктан ошо ресторан бизнесине, гостиницаларга, мейманканаларга, кафе, ресторандарга иштейм деген баардык каалоочуларды жумуштарга чакырабыз. Техничка, горничная, повар, менеджер, администратор, официант, бармендердин баардыгын чакырабыз. Анча мынча өзүбүз дагы үйрөтөбүз, жумуштарга киргизебиз. Кимде ким ресторан, гостиницаларга иштейм деген болсо, Москва, Подмосковье иштейм деген болсо, келиңиздер, жумуштарга орношуңуздар, биз жардам беребиз. Бүт баардыгы официалдуу болот. Жатакананы колунан келишинче бекер кылабыз. Кээ бир гостиницалар жатакананы бекер беришет, регистрация бекер болот, тамак аш дагы бекер болот. Айлыктары болсо саатына 200дөн 220га чейин жазылат. 10 сааттык, 8 сааттык жумуштар, 6:1, 5:2 кылып иштесеңиздер болот. Урматтуу айым жана мырзалар, кимде ким ошол хорека деп коет, ошол ресторанный, гостиничный, кафе, ресторандарга иштейм деген болсо, ошол жумуштар боюнча мага кайрылсаңыздар болот. Сиздер билгендей эле, менин окутуу борборум бар, учебный центр Ресторан Скеджи деген учебный центрим бар. Бүт баардыгы лицензияланган, документтери бар. Андыктан пицца боюнча, суши боюнча дагы окуп үйрөнөм, жумуштарга кирем дегендер болсо дагы, келиңиздер. Биз бир гана Новотель гостиницасы эмес, баардык гостиницалар менен иштешебиз. Хаят деген ресторан бар Москвада, алар менен иштешебиз. Лофт деген гостиница бар, алар менен иштешебиз. Ошондой эле Шератон да, башка чоң чоң гостиницалар менен иштешебиз. Ресторан сүйүүчүлөрү, гостиница, мейманканага иштейм дегендер, Москва боюнча, Подмосковье боюнча жана ошондой эле Россиянын башка областтарында ресторан, гостиницаларга, курортторго иштейм дегендер болсо, биздин Жакшы иштер бар мисалы орноштуруу долбоору жана Ресторан Скеджи окутуу борборуна жазылып, катталып, Ватсаптардан бизге связьтарга, байланыштарга чыгып сурасаңыздар болот, баарына жооп беребиз. Азыркы убакта жатаканасы бекер, регистрациясы бекер, 10 адам керек, кыздар керек гостиницага. Ал жакта горничная болуп, техничка болуп иштейсиздер. Айлыгы 200 рубльдан жазылып баштайт башында. Эгер сиз опыт алып үйрөнүп калсаңыз, анда 220, 240ка чейин барат. Жатакана бекер, тамак аш бекер, ошондой эле регистрация бекер болот. Урматтуу айым жана мырзалар, сиздер менен мен, Ислам Калдаев, Жакшы иштер бар долбоору. Ар дайым мекендештерди жакшы жумуштарга, жакшы ийгиликтүү жумуштарга, официалдуу жумуштарга, стабилдүү жумуштарга чакырабыз. Өнүгүү, өсүү уже убактылары келди. Биз, Жакшы иштер бар долбоору, эч качан биздин мекендештерден ортомчу катары акча албайбыз. Биз өзүбүздүн акчабызды ошол гостиница, завод, фабрикадан айлыктарыбызды чыгарып алабыз. Ошол себептен биз ачык айкын YouTube каналдарга чыгабыз, айтабыз, дейбиз. Бул жерде эч кандай жашыруун нерсеге жок. Кыргызстандан келем дегендер болсо, авиабилетин төлөп беребиз айлыктын эсебинен. Эгер сиз жумуштарды жактырып, 3 ай, 4 ай иштеп калган болсоңуз, анда авиабилеттин акчасы бекер болуп калат. Андыктан Жакшы иштер бар долбооруна, учебный центр Ресторан Кейджиге кайрылсаңыздар, биз болгон толгон күчүбүздү жасап жардам беребиз. Сиздер менен Ислам Калдаев болду. Ар дайым көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.